Эми эмне үчүн жеңилдетпейт, мен айта албайм, анан азыр бул жактан айтып бериш керек. Бирок өткөндө жогорку кеңеште деле энергетика министри мындай маалымат берди да, Кыргызстанда бүгүнкү күндө 290 миллион такталган нефттин көлөмдөрү бар деп. Андан тышкары дагы бизде Кыргызстанда 10 нефтти кайра иштетүүчү завод бар. Алардын баягы кубаттуулугун санап келсе 2 миллион 150 миң тонна жылына иштеп чыгарылат депчи. Биздин маалымат боюнча Кыргызстандын ички керектөөсү 1,5 миллион тоннанын тегерегинде болуп атат да. Эгерде биздин заводдор толук кандуу иштесе, анда биз бул кырдаалдан чыгып кетишибиз мүмкүн. Биз толугу менен өзүбүздү камсыз кыла алабыз да. Тартыштык да болбойт. Ашыкча иштеп чыгарылат. Эгерде баары иштесе. Бүгүнкү күндө деле жок да бизде азыр. Жана биздин токмок кайра иштетүү заводубуз бар, анан кийин жунда заводу бар. Бул эки завод эгер толук кандуу ишке кирсе, эко биригип жунда 800 миң тонна жылына кайра иштетет, токмок заводу 400 миң тонна иштетет. Бул жанагы биз бүгүнкү күндөгү тартыштыгыбызды бүт жапканга кудуреттүү жеткен заводдор да.